Біздің ошол тема өтө табу Мен жамбашыма аябай қату бір қол чапты да Мені тийбе андай болбойт маған жақпайды. могу тема мамлекет деңгээлинде иштешибиз керек мен сексуалдык асылууга кабылган эмесмин деген кыздар менин чөйрөмдө точно жок жок кыздар бири бирибизди коргойлуйлу аялдарды сыйлап баштаганда гана биздин комуз өнүгүп баштайт да достор баарыңыздарга салам баштан башта командасынын outube каналына кош келдиңиздер биз бүгүн эрик жана асем менен өтө кызыктуу талкууларды жүргүзөбүз анда эмесе баштадык саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр салам достор салам мен айтып кетет элем биз кыргызча сүйлөйбүз бул берүүдө бирок эгерде кыйналып сөз таппай жатсак анда орусча сөздөрдү колдонуп кете берсек болот достор мен ойлоном сиздер түшүнөсүздөр бизди чындыгында аракет кылып атабыз аракетибиз көрүнүп эле атат деп ойлойм ошол үчүн

асен негизинде телеграмда өтө маанилүү бир чаттын ээси ал чатта ал группада ар кандай кыздар бар анан кийин эгерде мисалы таксиде же мисалы үчүн бирөө менен жолугушууга барганда эгерде кооптуу кандайдыр бир моменттер болуп калса кыздар бири бирине жазып кыздар менин локациямды карап койгулачы кыздар могул номерге чалып койгулачы беш минутадан кийин че то подозрительно болуп атат коркуп атам деп жазат анан кийин кыздар сразу жардам берип каяктасың кана кайсы номер локация жибер бири бирине жардам берип баштайт да ошол чаттын ээси мынакей бул жерде отурган асем досубуз рахмат сонун сонун асем чоң рахмат айтканыңызга рахмат чоң респектрахмат саламатсыздарбы менин атым эрик мен жыйырма алты жаштамын мен стартапчымын биздин хиджаб деген стартапыбыз бар андан кийин мен коомдук ишкермин жана эркин саетчымын жок сояетчы эмес саысыы эрикти балким достор бишкек жүз кырк деген проекттен билесиз болушу мүмкүн аябай сонун документалдык проект болгон андан тышкары эрик аябай жакшы культурабызга аябай салым кошкон проекттерди жасап келет өтө сонун достор сиздердин келгениңерге мен аябай кубанычтамын рахмат чоң рахмат биз бүгүн өтө маанилүү теманы талкуулайбыз бул тема ушул сексуалдык асылуу зордуктоо жөнүндө сүйлөшөбүз биз анан кийин мен айтып кетет элем сразу башташ үчүн мындай ушул биздин аялдардын кыргыз аялдары кандай реалияда жашайт ошого бир аз кириш үчүн мен сразу айтып кетейин өзүмдүн бир окуямды негізі мындай окуялар аябай көп болгон уже мен аларды санабай деле қалдым, күндө сен мындай даже күтө тұрған эле окуялар да буларчы мен университетте оқуатқанда параға парага кечигип троллейбуска отуруп анан кийин ушу жал жакта окуйт болчумун анан жалдан барып троллейбустан түшүп анан кийин обочинадан біраз аз зебрага чейин анан кийин басып бараткам парага кечигип жөнөкөй эле кийимчен болчумун жаныма бир машина келип капкара машина терезеси ачылып ичинде аябай мындай музыка болуп атыптыр да аябай мындай генгста музыка барго ошондой музыкалар анан ошо терезеси ачылып менин жамбашыма аябай катуу бир кол чапты да ошентип чаап туруп күлгөн бойдон ал терезе жабылып машина аябай катуу скорость менен кетип калды да анан кийин мен эмне болгонун мындай билбей калдым да негизи кичинекей кезиңден эле ушундай нерселерге көнүп келесиң анан кийин дайыма ата энең дагы айтат да абайла мындай жерлерде жүрбө жалгыз жүрбө кечке чейин калба депчи ошондой нерселер айтылып келгенден соң өзүңдү мындай күнөөлүү сезип калат экенсиң да а мен мен балким бир сигнал берип койдум балким мен башкача бир нерсе самокритика балат ооба самокритика башталат анан кийин бирок ошол моментте психологиялык түрдө мындай болот экен да мен эчтеке кылган жокмун айланада адамдар толтура болчу күндүзү эле болчу менин биринчи психологиялык рефлекс реакциям эчтеке болбогондой эле же болбосо ушундай эле болушу керек болгондой эле өзүмдү алып туруп анан кийин кайра парага барып ошол бойдон мен сабактарды окудум анан кийин жумушка бардым анан кийин ошол бойдон жүрө бердим да ушундай нерселер балким көп кыздарга нормадай сезилип калган бирок психологиялык түрдө бул аябай эмелерди калтырат экен да последствияларды калтырат экен э кандай деп ойлойсуздар анан кийин ушу мен сурай турган нерсем эмнеге бизде ушундай норма болуп калган эмнеге кыздар анткени мен билем мен жалгыз эле эмесмин көп эле кыздар эч качан эч кимге даже айтпай деле коет ушундай нерсе болгонунчу твиттерде и бир кыз эле жазган ошондой окшош эле окуя болгон маршруткада бир киши аны же кучактадыбы же бир нерсе кылыптыр ошол кыз твиттерге жазса башка кыздар да жазып башташты мен да ошону билем мен сени түшүнөм ошол жазган кыздар көп болуптур анан бир агай жазып атпайбы биздин кыргызстаныбызда кыздар мындай жашашабы жок андай болбойт сиз мен сизге бир нерсе айтайынбы вы придумываете деп атпайбы ошол твиттердеги нерсе эмнеден башталганын мен деген твиттерге жазгам сиз жазгансыз ооба мен твиттерге жазгам мага деген ар кандай аялдар кыздар жазып атат зордук зомбулукка сексуалдык асылууга кабылып мага жазып жатышат анткени апам айткан апам айтканымды уккандан кийин ушу каяка кайрылаарымды билбей эми мага жазып калышты да көптөгөн аябай толтураа мен анын баарын окуп аябай жиним келип мага жазып атышат бир нерсе кылалы бир нерсе кылбайлыбы деп жазсам ушул бир твиtterдеги пользователь ага жооп жазыптыр да эми ушундай на каждом шагу боло бермек беле бизде андай нерсе жок андай деле это же не так легко просто на каждом шагу как бы девчонок там насилуют и этот самое ошентип жазып коюптур да анан кейін мен ага аябай жиним келди сен кантип деген ушул кыргызстандагы жашап жаткан сексен пайыздан ашык аялдардың реалияларын дискред... дискредитация кылып ушундай отрицание кыласың деп мен аябай жиним келип ага Uh... сиз эркексиз эркек болгондон кийин аялдардын реалиясын эч качан биле албайсыз ошол үчүн сураныч мындай нерселерди билип туруп жазыңыз сизде мисалы үчүн эч качан мындай воспоминание болбойт мисалы алты жашыңызда маршруткада бир киши эки бутуңуздун арасын кармаган воспоминание сизде эч качан болбойт ошол үчүн мындай нерселерди жазбаңыз деп жазсам анан кийин ошол жазыптыр бизде эмне ушундай болобу депчи ошондой болмок беле анан кийин кыздар баары аябай бөлүшүп твиттерден алар как будто башка планетада жашайт ошо ооба мен кыздар досторум же чогуу иштеген кыздарды сурасам баары ошол ситуацияны тааныйт бир да кыз жок жок мен ошону ошону билбейм тааныбайсыз э мен дагы бир дагы кыз тааныбайм мен мен сексуалдык асылууга кабылган эмесмин деген кыздар менин чөйрөмдө точно жок жок эмне үчүн анткени биздин ошол тема өтө табу. биз көнө алган жокпуз да ошул темага сүйлөшүүгө вот кыргыз тилинде мындай бар алтын башту аялдан бақа башту эр артык бул кыргызстанда аялдарга мамилени көрсөтөт да ушул макал акап орусча айткандай девушка да с золотой головой хуже мужчины с головой лягушки это как бы ужасно да что вот вот такое вот отношение у нас вот в обществе к сожалению присутствует менимче кыргызстанда азыр бишкекте зомбулуктун көпчүлүгү эркектен чыгат не эмне үчүн да мындай ситуация болып атат менимче бул ар бир проблема үй бүлөдөн баштайт да менимче именно билим кыргызстанда билим берүү төмөн болгондуктан баалуулуктарыбыз тұра десем болып эмес болуп біз да адамда, адамдар қаранғы болғандықтан ошол үшін, ошол біз биз проблеманы көрсөп атабыз да көрүп атабыз ошол үчүн бұл проблеманы чечүү үчүн менимче менімше кандай методтар бар да менімше үй бүлөдө кичинекей бала үйдө болгонун же көргөнүн кайталат да эгер атасы апасы менен зомбулук алардын арасында зомбулук болсо алар кайталалат да бул бала ошол үчүн менимче бул өтө маанилүү тема могул тема мамлекет деңгээлинде иштешибиз керек Бұл биринчи бул мамлекет деңгээлинде экинчи менимче эркектерди эркектер менен туура түшүндүрүү туура фактор берүү алар менен сүйлөшүү бул өтө маанилүү анткени вот твиттерде сиз айткан байке да ой у нас такого нету в бишкеке чтобы до девушек домогались в общественном транспорте балким серьезно может быть по настоящему кто нибудь ему не говорил никто он ни с кем не разговаривал да потому что табу вот эта тема и поэтому менимче керек, да сүйлөшүшүбүз керек ошол темага ошол үчүн сиздин программаңызга чоң рахмат анткени бул форматкыргызча болгон контент азыр ютуб-та, ал мындай темалары колдонбойт да ал жақта строго фан комики стендап мындай темалар да бирок сексуальное образование безопасность насилие бул именно кыргызский сегментке жаңы чыккан контент ошо мындай контент көбүрөөк болсо менимче биз акырындап ушул ситуацияны өзгөрүп баштайбыз да

мисалы көпчүлүгү ойлойт да бул деген биз кыздарды абайлашыбыз керек кыздарга айтыш керек бул жакка барбагыла кыздарга айтыш керек тигиндей кийинбегиле же болбосо жалгыз жүрбөгүлө депчи бул проблеманын чечими эмес чынбы кошуласыздарбы бул эч кандай чечим эмес бул ушу последствин последственный эме да биз негизинде кыздарды күнөөлөп же кыздарды мындай да сен сен ушул сексуалдык асылууга же зордуктоого зордук зомбулукка кабыласыңбы же кабылбайсыңбы бул сенин контролуң эмес да буну эч качан кыз болуп өзүң контролдой албайсың анткени аны ал кылган адам ошол жоопкерчиликтүү да ошонун башында башталат ошол физикалык түрдө барып ошол ошол нерсени кылат да ушул нерседен отталкиваться этип биз ар кандай ушул билим берүү системада болобу же болбосо ар кандай жарандык коомдо бир инициативалар болобу ушундай нерселерди алып чыгышыбыз керек деп ойлойм да сиз кандай дейсиз ушу именно эркектер менен иштөө кичинекей балдар менен керек болсо үйрөтүү мен сиздин ырыңызды күтүп турганда апам айткан деп көргөм да мен ойлогом биз мен так примерно түшүнгөм ырыңыздын мааниси укпай эле мен ойлогом эмнеге биз кыздар апам айткан дешет эмнеге балдар айтпашат апам айткан ушундай кылбагыла биз кыздар мен өзүм деле билем мен уят болгом ушундай окуяларда абдан уят болуп эч кимге айта албай жүргөм анан үч беш жыл өткөндө эле мен ошону эстеп түшүнгөм бул норма эмес мен ошол шок болосуң да ошол моментте шок болуп сен түшүнбөйсүң эмне үчүн мен мен эмнени жаман кылдым что я сделал не так сиз азыр программанын башында сиз айткансыз да жакшы эле кийимим болгон Вы даже оправдываетесь, как бы были одеты. Вот именно. Вы уже говорите, я была нормально одета, так что это не я виновата. А, ну, а, Менда, Бирджулу, Джаз, джа Джаз, да, кыскал, Шорт, угу. шор, о, Шорт, Гипп, Варсам, а, а, Байкемин, Бутунду, Кармаб, Абдач, был. эчтеке кыла албай айта албай кыймылдабай эле туруп тургам анткени мен шок болуп коркком мен азыр бир нерсени айтсам мен азыр эжелерди сурасам алар мени уят кылышат алар сен кийингениңди карачы деп мени уят кылышат ошол үчүн мен абдан коркуп шок болуп кырк мүнөттөн жөн түр, түр, эле mm туруп турган -hmm. маршруткада кыздар ә, коркпосо mm -hmm. не хочу перекладывать ответственность на девочек но все mm -hmm. равно кыздар коркпосо айтышса өзүнүн границаларын ргоо четко коргосо мени тийбе андай болбойт мага жакпайт десе жакшы болмок бул дагы бир проблема кыргыз үй бүлөлөрдө кыздарды окутушпайт ошого не учат девочек отстаивать свои личные границы вот сиз туура айтып кеттиңиз жанагы биз кандай кийинсек дагы бул эч качан биздин күнөөбүз эмес эч качан айтып атпаймынбы даже если футболкабыздын үстүндө фак mи деген жазуу бар болсо дагы бизге эч качан эч ким өзүбүздүн каалообуз жок болгондо эч качан эчтеке деп тие албайт айта албайт эчтеке кыла албайт ошол ушуну билип коюш керек та, ок, да бирок мектеп жөнүндө дагы аябай туура айтып кеттиңиз анан үй бүлө жөнүндө мисалы үчүн чындыгында эле ушунун баары үй бүлөдө мектепте башталат да мисалы мектепте э, билбейм сиздерде ошондой болгонбу бирок бизде балдар эгерде ә, аркаңда отурса биз бугалтериңди чечип салчу ә, келип ә, жамбашыңа чаап кетет же юбкаңы юбкаңды өйдө көтөрүп ийет же болбосо мынтип ачып ийет ушундай нерселер да и ушундай нерселер өтө азыр эстесем өтө коркунучтуу да бирок мектепте баардыгыбызга кыздарга балдарга мугалимдерге бул нормадай сезилчү да көнүп көнүп алгандай анан кийин баягы кышында мылт эткен нерсе бар го карга кыздарды мынтип оон атып кечке ары бери ошол аябай чоң травма калтырган да менде мисалы кыздар үй бүлөдөн баштап ушунчалык личная граница деген нерсени билишпейт что мисалы мектепте ушундай нерселер болгондо кээ бирки кыздар ойлойт а бул булар мага внимание кылып атат типа наоборот классно я не отрицаю биздин мектепте ушундай нерселер болгон кыздар өздөрү кээде балдар менен ойногонун каалап ошентип кар менен эметип ооба ооба р сыяктуу то есть ушундай бир культура жаралып калган да а бирок бул деген аябай токсик бул аябай туура эмес нерсе Туда? да б бул эч качан нерсеге ке алып келбейді. ушундай кичинекей кичинекей нерселерден азыр кичинекей деп атам бирок чындыгында эле кичинекей эмес да мындай нерселер жамбашыңа чаап кетип юбкаңды ачып ийген нерселер бирок ушундай нерселерден үй зордық зордук зомбулук башталат ушундай нерселерден сексуалдық сексуалдык асылуулар башталат нәрселерден нерселерден ә, зордуктоолор башталат Біз ушул зордуктоо сексуалдық асылуу деген проблемалардын ушул чындыгында ушул коренин эметишибиз керек да бары баары билим берүүдө кичинекей кезинен бери ушул личная граница деген эмне эмнеге мындай кылса болбойт бул кандай психологиялык рефлекстер болот ану деген нерселерди үйрөтүп депчи мен сен айткан сөзүнө кошулам ошол баягы твиттерде болгон окуялар боюнча Ушел, хуя, был он на гейме, я на инстаре да Джан Рубрикант, Баштад Анда, Девочки, если у вас какие-то есть истории, о которых вы никогда никому не рассказывали, о насилии или о каких-то домагательствах, отправляйте мне в ДМ, я буду их публиковать. И вот я сейчас потихоньку начал публиковать. И Мандай Гурсум ушел, история Анбааран, Бир Нерсеварда, одинаковый Нерсе. ошол насилие болгондо алар шоковый состояние болуп калат алар башкаларга ошол окуяны айта албай жөн эле кандай десем завадить этет да Ҥмін, қ... как ни в чемне бывало да как будто бы не было этого да отрицание болуп атат да мен сразу да а почему такое происходит да в чем причина А если вот это не проработать вот эти травмы, они в будущем, да, очень тяжелым последствием, да, несут там отношения к мужчинам, отношения к, к касаниям, да, это в личной жизни проблемы будут, и так далее, и так далее. И вот после этого, когда задумался, очень много фактов именно. ушел өтө маанилүү ә, ата эне баласы менен ә, ишенимдүү ә, мамилеге түзгөнгө аракет кылышыбыз керек анткени мындай ә, жаман окуя ә, болсо сен кимге барасың да ә, ә, апага айтышыбыз керек если мындай ишенимдүү мамиле болбосо эч нерсе айта албайсың сен Анкин, если наоборот, то есть виноваты, да, был что я какой-то сигнал дала или был норма, да, туда, Поэтому мне кажется очень важным, чтобы девочка и мальчик, если что-то страшное происходит, могли, прийти, могли спокойно прийти, поделиться этим, не задумываясь, это правильно, неправильно, если он что-то получил, какую-то странную вещь, чтобы он мог рассказать. Потому что если вот на этом уровне успеть проработать этот вопрос, то в будущем можно избежать больших проблем. То есть работать именно над профилактикой насилия. Да, вот это вот профилактика насилия может быть на уровне вот, семейной, да, это вот отношения да, хорошие выстраивать. Бальким uh был -huh. был кондук, э, организация, да, бальким мектепте, да, психолог тор, Линия доверия. Uh -huh. линя. менимче вот именно профилактика насилия манилю, маанилүү направление и ошого биздин дагы көңүл беришибиз керек анткени эгер жаман нерсе болсо бир кичинекей кыздын апасы менен ишенимдүү мамиле жок болсо егер мындай телефон бар болсо же линия доверия бар болсо жөн эле айтып берсе качественный помощь хотя бы психологическая помощь болсо уже да сон был мог. травма у травма геличекте, э, травма пол мог, да, а так, может быть, она смогла бы как-то отреагировать. Вот, мне кажется, что именно в детстве вот эти все истории, которые мне писали, они идут с детства, они вот никак не смогли их отрефлексировать. Педофилия, была педофилия, была, да. педофилия, еще одна, педофилия да? Инцестная педофилия была. Тур, mm -hmm. да, мага, Четыре истории, как до них домогался Мула. И я, ух, это было так тяжело, потому что мы все знаем, да, то, что в церкви да, были mm -hmm. скандалы. Да? Mm -hmm. Например, Джирма поязы ушел, педофилды бар ушел именно среди вот этих организаций. Да? И то же самое рассказывали вот про, как Мула домогался. Потом писали, как в вот общественном транспорте домогались, на улице просто домогались. То есть, когда вот эти истории читаешь, и там, ну, у меня лично слезы наворачивались, потому что э, я чувствовал, что мне пишут, что вы первый человек, который мне это пишу, а я смотрю, что это уже взрослый человек, уже лет 30 с чем-то. Она mm -hmm. рассказывает историю 20-летней давности, mm -hmm. и я чувствую, что там все еще боль, там огромная непроработанная травма, там а, а, вот это обиды очень сильные, и... Как будто вот даже написав вот это, я чувствую, что как будто камень, да, какое-то сердце упал, что просто человек смог сказать это, mm -hmm. да. И я думаю, что если мы сможем сделать так, что в нашем обществе мы сможем быть, доверять друг другу, когда семье будет такое отношение между родителями, когда не бояться в чем-то признаться, когда сестринство будет развито, да, когда можно и с не родителям, то подругам хотя бы поделиться. Mm -hmm. Когда мы мужчины и в целом будем внимательнее в общественных местах. Да, то есть например, если, ну, я, по крайней мере, если вижу, когда к девушке что-то происходит, неправильное, mm -hmm. Я стараюсь всегда, как бы, предотвратить, там, но ну, пройти замечание, по крайней мере, сделать. Если все будут так внимательными, да, к примеру, то э, мы много можем, из, как бы, предотвратить, да, многие факты насилия. И вот такие, вроде бы, вещи, они как бы достаточно звучат просто, да, но вот именно в таких вот простых вещах, мне кажется, э, кроется очень э, важные вещи о которых мы забыли. Ушел, э, ушел очень меньше без кончарана, э, э, аялдарды әл, сыйлап баштаганда гана ә, биздин комуз ә, өнүгүп баштайт да менин мен мындай пикирим бар профилактика насилия мен бир видеону көргөм япониядан не про жертву и насильника а про свидетеля насилия в общественном транспорте увидел там увидел что там к девушке пристают на улице и там два сценария прошел мимо Сделал вид что не увидел и что то предпринял мисалы менде бір жолу мен да туруп маршруткамды күтүп аткам бир бала жабышып маға бір нәрселерді сурап номерімді сұрап, аябай жабышкан жоқ десе болбой бой кыйнадым қойнадым, менен бала маға келіп ай алтын мен сени күтіп аткам эле сен деп қолымда алып да типа у тебя все нормально поехали уже эмне керек сізге деп же скандал болған жоқ, же драка болған жоқ, же мен стресс болған жокмун мирно разъехались все вот такие вещи тоже очень нужно развивать предотвращать ооба негизи чындап эле биздин коомдо ушундай бир культура пайда болсо жакшы болмок да ушундай баардыгыбыз ушул реалияларды түшүнүп анан кийин мындай айлананы карап эмне болуп атат кайсыл жерде эмне болуп атат анан кийин жардам керек болсо барып жардам берип ушундай нерселер болсо жакшы болмок анан кийин мисалы ата эне менен баланын ортосундагы мамиле жөнүндө сүйлөшүп атпайбызбы мисалы бул деле аябай кыйын нерсе экен да мындай нерсе болгондо мисалы менде бир история бар бирок аны эч качан мынтип ачыгынан эч качан айта албайм го дейм бирок бир жолу мени менен ушундай бир нерсе болгон анан кийин мен барып жумушка барып анан окууга барып анан кийин ушул жүрө бергем да бирок аябай коркунучтуу нерсе болчу өтө мындай эптеп качкам да короче эптеп машинаны ачып керек болсо машина жүрүп баратканда эшикти ача калып секире калайын деген моменттер болчу да анан кийин ушундай нерсе болгондон кийин бул эртең менен болгон болчу уну подробностторын айта албайм анткени аябай дискомфорт сезип калам бирок окууга барып андан кийин жумушка барып жөн эле жүрө бергем мындай ушундай стадия отрицания стадия ә, самоуспокоение ушундай бир психологиялык нерселер болот экен да сен сразу түшүнбөйсүң не болгонун сен деген ә, бир саат болобу бир жыл болобу шоковый состояниеда боло үшін мүмкүн да ушундай психологиялык түрдө бунун ә, түшүндүрмөсү бар анан кийин мен аны түшүнбөйт болчумун мен жөн эле басып эле жүрөм анан кийин кеч кирип калганда уже отурам да анан кийин блин бул эмне болду мен эмнеге кабылып калдым бул өтө страшный нерсе болду мени менен эртең менен бул кандайча мен мен ушундай бұл... эчтеке дей албай анан өзүмө еш... мындай түшүнбөй эле калгандай да анан ә, кечинде барып чыдабай ата энеме айттым Мен ата энем аябай жакшы ата энелер деп ойлойм мен аябай привилегированный сезем өзүмдү ата энем мындай либералдык аябай либералдуу аябай мындай ачык ата энем ыныз эже биз сизди сүйөбүз сүйлөбүз ооба анан кийин ата энеме айткам бирок ата энемде мындай рефлекс пайда болдубу же бир нерсе болдубу сен эмнеге бизге сразу айткан жоксуң эмнеге сразу чалган жоксуң бирок сен ошол күнгө ошол күндө кечинде келгенде ал эртең менен болгон да мен кечинде келип айткам эмнеге сразу келген жоксуң эмнеге сразу чалган жоксуң эмне үчүн жалгыз машинага отурдуң ушундай нерселер башталды да мен өзүмдү өтө жалгыз сездим аябай еш ә, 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 мен ешкім түшінбегендей анан кайра өзүмдү күнөөлөп анан кайра ата энеме и просто эмне кыларыңды билбей каласың да когда эң жакын адамдарың ушундай реакция болгондочу бирок мен андан кийин уже ата энеме түшүндүргөм алар уже азыр түшүнүп калышты биз бири бирибиз менен кечирим сурап эметип эметкенбиз азыр түшүнүп калышты да то что victim blaming деген нерсе бул өтө жаман нерсе зордук зомбулукка сексуалдык асылууга кабылган аял үч жыл бою он жыл бою балким жыйырма жыл бою эч кимге айтпай деле жүрө берет бул бул нормалдуу нерсе анткени аны айтып чыгыш өтө кыйын өтө кыйын даже аябай мындай доверительный отношения түзүп алсаң айланаңдагы адамдар менен э мисалы анан ошондо мен өзүмдү аябай жалгыз сезгем анан кийин мени эң жакшы түшүнгөн адамдар бул менин дос кыздарым болчу да анан мен аларга айтып берип биз отуруп бир сыйра ыйлап анан кийин ушул именно мен уккум келген уга турган нерселеримди ошол кыздардан уккам да анан кийин ошол моментте сен канча болған соң ошол окуя болған канча жашта болчумун он алты он жети жашта анан кейін алар мен отырып ушул нерсени сүйлөшкөндөн кийин мен ошондо сездим да эже сиңдичилик сестринство деген нерсенин кандай күчү бар кандай oh. гана күчү бар сен ушул мен жалгыз эмесмин деген бир эле сезим үчүн билбейм Ө... бұл просто балким биз кыздар анчалык деле түшүнбөйбүз біруқ... бироккүчтү ооба кыздар бири бирин колдогондо бири бирине ишенип керек Ө... болгон жардамды бергенде бұл өтө сонун бир энергия чыгат экен да башкача бир энергия ооба сен сезет экенсиң мен жалгыз эмесмин сен сезет экенсиң биз деген биргебиз біз деген бұл нәрсені жеңеміз біз, бөз, біз биз деген бір башкача әлі бір нерсе бар болатын, экен анан кийин ушул потенциалыңа ушул өзүңдүн потенциалыңа ачылыш ә, пайда болот экен да бир кандайдыр бир башкача энергия билбейм аны түшүндүрүш болбойт го дейм бирок ө мен ойлойм сиз түшүнөсүз го дейм э мен дегенде чөл биз дегенде көл ооба ооба ошондой болот экен ошонодн түшүнөм мен мурда я думала если вдруг со мной когда нибудь что то такое случится я смогу до ти я смогу потом придать огласке застыдить бирок өзүң ошону жашап атканда сен эч нерсе кыла албайсың ооба канча феминист болсоң дагы жоксен мындай кадимкидей эле кичинекей кыз болуп каласың мен жалгызмынм мен эмне кылдым же апаңа барайын десең жок ал жаман дейт түшүнбөйт точно такой же случай немножко похуже ну да я думала смогу подойти к маме нет поу что уже ты подходишь и уже чувствуешь вот эту энергию что что ты сделала не так дос кыздарым да авдан жардам беришти мен дос қызым бар асель сиз де, мен отырғызып, отургузуп чай ичтирип суу ичтирип мени ук деп сен эч нерсе жаман қылған жоқсың. твоей вины нет не думай даже ты ни в чем не виновата виноват только он у тебя всегда есть я если тебе нужно поговорить ты можешь написать мне я всегда рядом ошол чын эле күч ошол эле сөздөр э канча жөн эле сөз эмне кийим бл кандай көйнөк болгон сенде же сен маз болгонсуң же ошону айтпай эле жөн сен келсе мен сени угуп турам менимче сиздин кечирип кой сиздин телеграмда группаңыз бул күчтүн мисалы ооба да мисалы үчүн азире балким сен бир аз биздин аудиториябызга ошул группа боюнча эгер таксиде бир жаман окуя болсо же подозрительный таксист болсо сиз ошол сиздин группаңыз менен бу жардамы шилтемени калтырып койсок болобу шилтемени описанияда достор биз бул видеонун описаниясында шилтеме калтырып коебуз ал асемдин телеграмдагы чаты ал жерге кыздар же эркектер дагы кошулса болобу профиминисттер эле эркектер профиминист эркектер жана кыздар кошулса болот ал жерде взаимопомощь бар ал жерде жардам көрсө чынында болот Белесь из Биб идея с, августа скриншот торту ужас болдым. телеграм чаты тоже, в которых парни <говор> обмениваются какими-то ужасными отвратительными инструкциями. Mm -hmm. Как где знакомиться с девушками, mm -hmm. что подсыпать как в каких дозах, ее, да, да, да. Чем он ужас, шок, был. Без Twitter, Instagram, убаку Везде знакомство в интернете нормально. Normально знакомиться в интернете mm -hmm. общаться без проблем Был, э, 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 эрдеа, ну, бывает такое что э, вроде хочется познакомиться лично но страшно mm -hmm. э, я еще прочитала эти ужасные чаты і э, думаю я Мне за себя страшно, у меня есть сестры, у меня есть подруги, и мне страшно. И хотелось вот создать такое вот э, сестренство. И я там даже прописала чек-листы. Uh -huh. А потом, когда я уже рассылку делала среди своих знакомых, мне мои замужние говорили, а, ну я же по свиданиям не хожу, зачем? Uh -huh. И тут у меня включился уже другая, другой этап, что uh -huh. даже если ты не ходишь по свиданиям, ты можешь кому-то помочь. Uh -huh. Ты можешь проезжать мимо, uh -huh. ты можешь позвонить поддержать или еще что это просто нужно в первую очередь мне мечаю бар именно с уважения да начинается с элементарного уважения mm -hmm. что там вот сен айткан Сторин, да что вот хлопнуть, mm -hmm. да это же ну у меня просто у меня сестренка есть да четыре года разница на районе мундай понятие барда золотое правило да к примеру я говорю райондо сүйлөшкөн кыз болса болсо эч саға сага эч нерсе кыла албайды бирок сен жалғыз болгондо ә, сен таяк жейсиңошо же мындай ошо қарындашым бар болгондуктан ә, мен ар дайым проекциямда бар я должен относиться Другим девушкам, так как я хотел бы, чтобы относились к моей сестренке или к моей маме, uh -huh. вот я в детстве где-то вот это прочитал, и вот что, вот, э, да, сразу, мне не что вот прям вот идеальное вот это описание mm -hmm. я просто начал действительно ко всем вот как с уважением mm -hmm. да? ко всем девушкам потому что я понимаю что действительно это чья-то сестренка это чья-то дочь это чья-то мама может быть и как бы вот у меня вот лично сформировалось такое я как могу возьмите профеминисты от сам не очень профеминисты суро и чем то барда а ушел именно а Бирич, именно башнда сейлап, анданги ин башка несир чага баштайт да, потому что вот я к своей сестренке уважение, да, к моей маме уважение. И если уважения не будет, Ничего работать да, не будет, абсолютно ничего не начинается. Поэтому вот с элементарного уважения, мне кажется, должны начинаться какие-то вещи. Mm -hmm. там, если ты уважаешь человека, ты никогда не свистнешь ему, вот так вот ты никогда не позволишь себе в его сторону сматериться. Если ты уважаешь вокруг себя женщину, то ты заступишься за нее. Mm -hmm. Потому что ты и себя да, в таком случае уважаешь. Вот как будто бы э, оскорбление в интернете, да, это же не уважение, же, mm -hmm. да, чистой воды. Да. Ты, как ты можешь унижать человека, да, там, да катуу сө, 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 сөгіп да жазасын да демек сен аны да, сыйлабайсың ошол менимче дагы бир жолу айтып ә, берейин э ә, канча гана биз аялыбызды ә, сыйлап баштаганда гана биздин коомубуз өнүгүп баштайт минимум элүү пайыз десең минимум элүү пайыз өнүгүп баштайт өнүгүп ошол үчүн менимче бул мындай ста сөз бар да кыргызстанда негизи биз абдан туура айтып кеттик бул көйгөйдүн тамыры билим берүү сый урмат анан кийин мамиле ата ишенимдүү мамиле ата эне баланын ортосунда э дагы мисалы ушул коомчулукта болгон культура кандай культура бул Шул нәрсәләргә байланышты. Чындыгында әле ул проблемалар чечилгәне менән, андан кийин зордук зомбулук көчөдөгү сексуалдык асылуу аны муну деген проблемалар жоюла баштайт бирок бул нерсени тилекке каршы бул нерсе бул нерсеге аябай көп жылдар кетет жылдар кетет муундар кетет балким биз дагы көрбөйбүз биз өлгөндөн кийин балким биздин балдарыбыз дагы көрбөйт э мындай өзгөрүүлөрдү бирок биз билишибиз керек биздин жасаған нерселерибиз жасаган мисалы үчүн ошол эле жарандык коомдук проекттер э үчүн жолбосом болбосо ә, чыгармачылыкка байланыштуу нерселер же кандайдыр бир биз жасаган аракеттер кыймыл аракеттер ушул в ә, дальнейшей перспективе ушул билим берүү анан кийин профилактика насилия ушундай нерселерге байланыштуу болуш керек бирок кымбаттуу кыздар ошол эле убакта биз билишибиз керек биздин күнөөбүз жок эгерде биз если подводить уже итоги то надо сказать о том что биздин күнөөбүз жок биз эч качан зордук зомбулукка сексуалдык асылууга кабылганда биздин күнөөбүз эч качан жок кандай кийимде кандай кийимчен каерде жүрсөң дагы саат канчада жүрсөң дагы эч качан муну билип коюшубуз керек андан кийин жардам бар жардам чындыгында эле бар мен түшүнөм бул кыргызстанда жашап жаткан кыз катары асем экөөбүз түшүнөбүз жардам табыш өтө кыйын кээде жакын адамдарың дагы жардам бере албай калат балким ушул билимсиздик же болбосо эмоционалдык интеллект деген нерселерге байланыштуу бирок жардам бар биз бул видеонун астында кризисный центр акысыз психологиялык жардам акысыз юридикалык жардамга тиешелүү болгон контакттардын баарын калтырабыз бул экинчиси үчүнчүсү кыздар бири бирибизди коргойлу бири бирибизди коргойлу бири бирибизге жардам берели эже сиңдичилик сестринство орусча айтканда бул өтө маанилүү нерсе өтө маанилүү эрик айткандай эле асем айткандай эле кыздар бири бирине ишенип бири бирин коргоп бири бирине жардам берип баштаганда ошондо биз күч болобуз ошондо биз ушундай нерселерди жеңип баштайбыз деп ойлойм кандай дейсиздер туура кошумча кола мен кошулам кошулам сөзсүз достор биздин ачык сөз программабызга катышканыңыз үчүн чоң рахмат сиз көргөндөй эле биз мурунку выпусктан кийин комментарийлерден биздин программабыздын атын тандап ачык сөз деген вариантка токтолдук диана жумалиева деген пользовательдин комментарий экен ачык сөз чоң рахмат диана биздин программабызга ушинтип мына жакшынакай ат коюп койдуңуз анан кийин бизде сиздер үчүн бүгүн дагы бир конкурс бар э эрик эриктин жубайы мынакей момундай жакшынакай чокерлерди жасайт бул жерде фемал деген жазуу бар э эрик айтып бересиңби об фемал future is female деген англисче сөздөр бар кандай кыргызча туура которсок болот ече келечек аялзатта десек болады дейм ошол бул единственный во всей вселенной чокер ручная работа хэндмэй дегендей биз ошол силердин прекрасный подкаст аудиторияңызга розыгрыш клаус условия зере сиз сиз айтып бересиз э кайсы комментарий же ооба биздин конкурстун условиялары төмөнкүдөй достор сиздер комментарийлерде ушул эже эже сиңдичиликке тиешеси болгон жакшынакай бир текст жазасызбы же болбосо бир слогандарды ойлоп табасызбы мындай окуганда ичиңде энергия толуп анан ушул сестринствого кошулгуң келип айланадагы кыздарга жардам бергиң келгендей бир нерсе жазыңыз бизге комментарийлерге дагы бир жолу айтам слоган болобу текст болобу же болбосо ким билет ыр жазасызбы ошондой нерселерди биз тандап эрик менен кошо э асем менен кошо биз үчөөбүз тандап туруп ушундай жакшынакай белегибизди сизге тапшырабыз ал эмесе диана жумалиева аттуу биздин жакшынакай программабызга ат берген кызыбыз биз менен байланышыңыз сураныч инстаграмдан директке жазсаңыз болот мына менмин диана деп жазып коюңуз биз сизге мурунку берилиште болгон белегибизди тапшырып коелу чоң рахмат достор чоң рахмат сиерге мен аябай азыр бактылуумун ушул дагы көп выпусктар болсун андай кызыктуу темалар ачык сүйлөшөлү же биздин коомубуз буюрса супер коом болот супер коом сонун сонун достор анан биз кыргызча сүйлөгөнү чындыгында аракет кылдык ооба аябай аракет кылдык мен ойлоном аракетибиз көрүнөт биз мындан дагы кыргызчабызды өнүктүрөбүз ооба буюрса кыргызча сүйлөйбүз аракет кылабыз ошол үчүн строго не судите от чоң рахмат достор сизге рахмат спасибо большое спасибо